президент садыр жапаров кабар маалымат агенттигине маек куруп акыркы убакта коомчулуктун көңүл чордонунда болуп жаткан айрым суроолорго жооп берди анын ичинде манасчы дөөлөт сыдыковдун өзүмдүн жана үй бүлөмдүн коопсуздугу үчүн чет өлкөгө чыгып кетүүгө туура келди деп жар салганы боюнча жагдайга токтолгон президенттин айтымында манасчыга карата эч кандай куугунтук же кысым болгон эмес куугунтук кылгыдай ал менин душманым беле катуу айтсам кечирип койгула Манас чекен деп жүрсөм көрсө манас эмес эле пиарчы экен эч ким куугунтук кылган жок жана кылбайт дагы бир тал чачы түшпөйт жүз пайыз кепилдик берем бул менин президенттик сөзүм көрүнгөн өлкөдө тентип жүрбөй эртелеп эле кайта берсин баары бир бир күнү келет азыр дөөлөт эмес дөөлөттөн миң эсе байлар да чет өлкөдө жашай алышпайт чет өлкөдө жашаш оюнчук эмес жашап көргөм мен дагы үй бүлөм менен бул же пиар үчүн ушундай кадамга барды же ниети бузук адамдардын жетегинде кетип калды ошондой эле президент манас айылынын даярдалып жаткан долбоору менен тааныштыруу үчүн дөөлөт сыдыковду чакырганын билдирген аталган комплексти манас айылы деген атка татыктуу кылып оңдоп коелу деп жасап жаткан иштерди көрсөтүп коеюн администрация жагына төрт беш сотых жер кирип кетип жаткан болсо күн батыш тарабынан манас айылы жети сегиз гектар жерге чоңоюп жатканын түшүндүрүү аракети болгонун белгилеген кудай көрүп турат жакшы ой менен чакыргам ал жакка манас театры кеңсеси менен кошо салынып жатканын көрсөтөйүн деп чакыргам манас айылына үч кабаттуу боз үй андан тышқары бир топ боз үйлер театр салынып жатады муну көрсетейін дегем балким жас бала жасалып жатқан іштерді көрбей білбей адашып аткандыр толық маалымат алса түшүнүп қайра тескерисинче қолдап қалар деген ойменен менен келбейім деп керсейип келбей коюптур мейли келбесе деп ишти улантып жатабыз мамлекет бир кекейген адамға қарап отурмак беле манас айылын чыныгы манас айылы кылып жасап жатабыз сабыр қылып тұрғыла бүткөндөн кейін баа бергиле ким туура ким туура эмес кылып жатканын тез эле бүтөбүз эл жык жыйма барып эс алып тойлору өткөрүп турчу чыныгы манас айылы болот ошондой эле президент коомчулукта талкуу жараткан ата мекендик өндүрүштөгү белес автобустарын бишкек шаарына жүргүзүү үчүн сатып алуу маселесине кайрылган буга чейин бишкек мэриясы аталган автобустарды кымбат экен сертификаты жок экен деген жүйө менен албай жатканы тууралуу маалымат тараган бирок шаар бийлиги андай болбогонун билдирген болчу президенттин айтымында аталган үлгүдөгү автобустардан азырынча онду алып сынап көрүү пландалууда биз ата мекендик өндүрүшүлөрібүзді қолдойбуз колдобойбуз деген эч ким жок бул автобус биринчи жолу чыгып жатат андан тышкары бир гана автобус чыкты мэрияга болсо эки миң автобус керек ошондуктан азырынча он автобус он троллейбус заказ берип аны бир жыл сынактан өткөрөлү деп чечтик сынактан өтөөрү менен массалык түрдө буйрутма беребиз эки миң автобуска оңой эмес акча каражаты кетет ал акча ақша бюджеттин акчасы анан баарын буйрутма берип алып сынактан өтпөй калса ким жооп берет президент мамлекеттин акчасын максаттуу жумшоо маселесин да унутта калтырбаш керектигин белгилеген элдин ар бир тыйынын сарптоодо кылдат болушубуз керек ийгиликтин эрте кечи жок кудай буюрса баары жакшы болуп кетсе ата мекендик компания белес да бутуна турат деген оюн билдирген амантур шергазиев азамат жапаков ала тоо жыйырма төрт